Бисмилля рахмани рахим. Туугандар, бирден лайк басып туруңуздар. Бүгүн буюрса, мына ушундай бир Европа жылкысы менен бир өспүрүм сатууга чыгып жатат. Бисмилля рахмани рахим. Ассаламу алейкум, жылкы көрөрмандары, туугандар, жалпы эле биздин катталуучулар. Бүгүн Степнойдон, Бишкектен, буюрса, Медер байкебиздин эки аты чыгат. Бирөөсү өспүрүм, бирөөсү мындай чоң ат экен. Азыр өзү тактап маалымат берет. Мына жаныбар көрүнүшүн көргөнчө, Медер байке, кандай көрүнөт экен жаныбар? Жакшы, жакшы. Күн чакыйган кезде так даана көрсөткөнбүз да бүгүн, а? Бүгүн ошондо бир өспүрүм, бир ат деп калдыңыз. Кайсынысы өспүрүм болуп калат? Бул ат. Мындан? Польша, Европадан келген. Европа ат. Паспорту менен. Паспорту үйүңүздө же жаныңыздабы? Паспортун алып чыгайынбы? Алып чыгасызбы? Алып чыгабыз анда. Мына жигит паспортуна кетти, мына үйдүн жанында эле болчу. Азыр алып чыккыча сиз мындай маалыматтап көрсөтө бериңиз. Бунун жашы, бою эмне болгон жылкы, айтып бериңиз. Бою 1,75 чыгат да. 1,75. Ооба. Кара кашка же? Ден соолугу мыкты. Ден соолугу мыкты. Жеп ичкени жакшы. Жеп ичкени жакшы. Польша жылкысы дедиңиз э, Европа, а? 7 жаш, 2017. 2017, 7 жаштагы экен. Мына кашкасы да мындай өзгөчө кашка экен, көрүңүздөр. Үйүрү, улагы кандай? Бар. Үйүргө, улакка жүрөт, а? Улакка жүрөт, үйгө жүрөт. Мына көрүңүздөр, улакка быйыл салынып атат да. Ооба. Азыр табында. Табында. Чаап көрсө болот. Шкафтагы кечеги жерде. Мына, туугандар, бир эки бастырып дагы азыр ары бери көрсөтөбүз. Ылдый буруп туруп жылоолой бериңиз атты. Эми буюрса, жылоолоп да көрсөтөлү. Аламан улакка салдасыз да булар да? Ооба, аламан. Торпок улактын аттары буюрса, калың аттар. Мына көрүңүздөр, 1,75 буке чамалуу ушундай. Бунун кличкасы кандай бул кашкан? Кличкасы. Маркус? Ооба, документ. Документиндеги э? Ары документин алып чыкса, көрсөңүз. Ылдый көздөп бир жылоолой бериңиз катуу катуу. Жаныбар чоң ат экен. Туугандар, мына документти да алып чыгып калды. Ошол жерге тура бериңиз. Эми азыр мен документтерди көрсөтөйүн э. Так, Маркус деген мынау өзүнүн кличкасы экен да. Ачып бериңиз. Ачып туруп, ошондо туулган жылы кайсыл? Мынакей, 2017. Так, токтот. 20.02.2017. 20.02.2017-жылкы экен а. Булардын немеси, баягы породасы жазылат эле го, породасы. Мынакей, породасы. Погребной дейби? Мен англисче окууну жакшы билбейм да. Мына параметр. Эми токтоп туруңуз. Так, параметринде кашкасы мындай өзгөчө кашка экен а. Мына мурдун учу ак, мына мурдун учу ак, кашкасы Наркы бир бутак. Бир буттан ак экен а. Мына көрүңүздөр, артыңкы басмайыл тартып, мына минер жагынан ак экен. Мына өзүңүздөр деле көрүп атасыздар, мына минер жагынан ак экен. Паспорту, кыскасы, мына көрүп жатасыздар. Европа жылкысы, 1,75 чамалуу, Маркус деген жылкы. Бунун дагы кандай маалыматтары бар? Быйыл үйүргө кое берсе, жүрө берет э? Ооба, быйыл үйүргө койсо, жүрөт. Мына. Былтыр үйүргө жүрүп келген. Улактарда кайсы жерде чабылып атат, кайсы жака алып Аэропортто баратасыз? чабылат. Аэропорт? Ооба. Жакшы, аэропортто чабылып жүрөт экен, көрөсүздөр. Улакка салып көрүп алса деле боло берет э? Боло берет. Мына бунун баасын канчага коесуз эми? Баасын 10 000 доллар деп атам. 10 000 доллар. Түшүп бересиз, Жолдору бар, ооба. Буту колдорун жакшылап көрсөтөйүн. Буту колдору таза а? Мына туяктары көрүңүздөр. Мына буту колдору, такасы бар экен, төрт бутунда тең такасы бар. Мына жылкынын арттан көрүнүшү. Баасы 10 000 долларга бааланды. Эми азыр кийинки жылкыны көрсөтөбүз. Бастыра бер бул жака жаныбарына. Куйругун түйүп коюптур уже буну. Медер байке, бул жаныбарды айтып бериңиз. Бери бур, Нуртай. Бул кайсы породадан, эмне болгон жылкы? Бул атасы Польша, энеси карабайыр, таза өз. Польша. Чүйдүн жылкы. Атасы Польша. Азыркы аттын баласы эмеспи? Окшоп кетет экен. Башка атасы Польша жылкысы экен да, энеси местный, чүйдүн жылкысы. Бул азыркы учурда жашы канча? Кунан, кунан жашы. Кунан үйрөтүп койдуңуз? Ооба, үйрөтүп, чабып, төрт бутун такалап да койдум. Уже даяр, готовый Даяр. экен да. Мына көрүңүздөр, энеси ошондо таза өзүнүн местный жылкы а? Местный жылкы. Мына өзү кур жылкы экен, көрүңүздөр. Өтө күлүк жылкы. Чаап да көрсөтүп кое беребиз а? Чабып да көрсөтүп коебуз. Бою канча бунун? Бою 1,55тен өйдөрөөк да. 1,55тен өйдөрөөк экен. Нуртай, ар жакка барып туруп бир кое бербейсиңби? Туугандар, мына чаап да көрсөтүп коелу. Жанар кунан үйрөтүп коюптур. Оозу элпек экен, а, токтоштор? Оозу элпек, токтогондо. Тормоздору жакшы экен. Чап, бул жака өтүп кете бер, чаба бер. Эй, камчысы жок эди. Мына, туугандар, көрүңүздөр, бери кайтарып кел. Тормоздору, повороттор оңго солго жакшыбы? Повороттор жинди. Нуртай, бул жака басты бер. Ден соолуктары жакшы, а, ичип жештери жакшыбы? Ден соолугу жакшы. Бери бур. Эми азыр ушул жерге токтоткун, мен бут колдорун бир көрсөтүп коеюн. Коюп тур ошол жерге. Мына, жылкынын көрүңүздөр, кашкасы ушундай кашка, мурдумчак, бул кашка экен. Мына, жаныбар буту, колдору, колдорун өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Мына, соорусу деле жайма соор экен. Мына, чаттары түз бастырың, ушу чаттарын көрүп коелу. Сан эттери, мына, чаттарын байкап көрүңүздөр. Бери кайтара бер. Бунун баасын канчага баалайсыз? Баасын 180 000. 180 000 сом. Мына, көрүңүздөр, бул кунанын баасы 180 000гө бааланды. Видеого бирден лайк бастырыңыздар, буюрса, бизден жакшы чыгарылыштар болуп турат. Бүгүн Степнойдон Медер байкебиздин эки жылкысы болду. Мына.